Эки бөлмө 450 000 сомго сатылат. Бул жагы жуунуп таранчу бөлмө. Мынакей. Раковина коюлган, күзгү коюлган, форточка коюлган, ар бир бөлмөгө вытяжка коюлган, аристон коюлган, ажаткана коюлган, местный канализацияны кыласыз, любой жерге алып барып, бул көчмө үй. Канализацияны кылсаңыз, суу кете берет. Эки бөлмөдөн турат, эки бөлмөсү 450 000 сом. Кардардын тандоосуна жараша жасалды. Мынакей. Терезелер пластик, электр чыбалар тартылган, чырактар коюлган, вытяжка коюлган. Айлана тегерек толук ремонт болду. Кааласаңыз 12 метрлик, кааласаңыз 8 метрлик, кааласаңыз 6 метрлик. Бул сиздин тандооңузга жараша. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик. Бул жагы жуунуп тарануучу бөлмө деп айттым, мынакей. Кардардын тандоосуна жараша бул жакта терезелер да ушундай коюлду, форточкасы менен ар бир бөлмөгө чырактар коюлган. Дагы бир жолу айтам, көрөрман, бул өзү контейнер. 8ге узуну, 8ге 2,40. Бул кардардын тандоосуна жараша болду. Сиз дагы 12 метрлик кылсаңыз болот, 6 метрлик кылсаңыз болот, 8 метрлик кылсаңыз болот, бул 8 метр. Вытяжка коюлган, терезелер пластик. Контейнердин капталына базилит, астына базилит, жанына базилит, үстүнө базилит и натяжной тартылат. Домдогудай условия түзүлөт. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Алам деген ага эне досторго. Мынакей. Местный канализацияны кыласыз, суу чыгып кетет, контейнерди каалаган жерге жылдырганга болот. Шаар ичи, Оштун ичинде доставка бекер, райондорго услуга бар. Ал эми Бишкек, Нарын, Талас, жети областта балдар кызмат кылып атат. Телефон номер коем. Бишкектеги балдарга чалсаңыздар, Бишкек тарап жооп бере берет. Ошту бул жакта телефон номер. Сырткы көрүнүшү мынакей. Бишкекте Нарын, Талас, Көл, Баткен, Ош байланышка чыга берсе, биз азыр Оштобуз, Бишкекте балдар иштеп атат. Оштогу мына желек, Фуркаттын желеги, курку. Бишкектен, Өзгөн, Кара Кулжа, Алай, Чоң Алайдан келип курка келесиздер, э. Келе мына Айкөлдүн жаны, азыр Мадина кафеси болгон, ушунун жанынан киресиз, 100 метр болуп калат. Каалаган размерди жети область.